Мынакей өзүңүзгө белгилүү болгондой, 2022 жылдан баштап биздин балдарыбыз, студенттерибиз окуу жылын 15 сентябрдан баштап 8 июнга чейин деп кылып койгондукпу. Ошондон улам ушундай көйгөй жаралып атат да, мынакей көптөн ата-энелер, мугалимдер айтып атат. Өзүбүзгө белгилүү болгондой, мынакей биздин мектептерде, класстарыбызда 40'tan 50'ye çokul okuçlar okuyordu. Anan azırkı bunaki iyun ayından başlayıp, negizim gün ısıganda ile bu öte çoğun goy goy bulu otatı. Anken degen baldar çar çalatışat, eçkanda bir malumatı sindir alışpayt. Anan oşundan ulam, sizlerge kayrılı çıştırında, kayrılı attam da. Oşul maseleni kayradan, neki, 1 sentyabrdan 25 mayga çeyin alıp kele alabız bu. Жок, алып келе албайбыз десек, анда деген бир кандай бир иш-чараларды жүргүзүш керек деп ойлойм да. Биздин класстарга, ошо мектептерге кондиционерлерди коюп, бир шарт түзбөсөк, биздин окуучу балдарыбызга өтө кыйын болот, азыр күн ысыкта, класс, мектепте окуп, сабак алуу. Айда Сатбековна, бул боюнча туура айтасыз, билим берүү жана илим министрлигинин дарегине дагы көптөгөн кайрылуулар келип атат, ата-энелерден, анан окуу мекемелеринен. Анын ичинде спецификасы бар, дагы окуу жайлары бар. Ал сунуштар келип аткан сунуштар, кайрылуулар, даттануулар боюнча министрдин кабары бар. Биз азыр бул боюнча министр аппаратка тапшырма берген. Артыкчылыктарын, анан кийин сиз айтып аткан тоокелчиликтер, анан коркунучтар жөнүндө биз эгерде июнга жылдыра турган болсок, эмнелерди коюп беришибиз керек? Мисалы, Бишкек шаарында өткөндө дагы белгилеп айттыңыздар, 50-60 чейин бала отурат деп. Биз андан кийин сөзсүз түрдө өзүбүздүн чечимибизди жарыялайлы. Азыр так кесе айтуудан карманып турам.